Ошентип эртеңим кандай болору бүдөмүк болуп калды. Бир жагынан көзүм жумулуп кетсе, канаттары эми гана чыккан балдарым айдай талаада жалгыз каларын ойлосом, ичим туз куйгандай ачышып кетет. Экинчи жагынан болсо, мен түшүнбөгөн башка бир дүйнөгө сүңгүп кирип бараткандай элем. Өзүмдүн эмес, бирөөнүн жашоосунда жашап жаткандай сезим. Ошол түнү жанымда угалоочу кыз гана бар. Экөөбүз түн катып, ашууларды ашып, тааңга жок ошко кирип бардык. Ноокатта той бар эле. Кирип, эптеп учурашып, копуя эле иштерим бар деп көп кармалбай чыгып кеттим. Андан кийин айтылган ыйык жерлерге жөнөдүм. Апшыр ата, Азирети Айып атанын мазары, Сулайман тоо, ар бирине барып, намаз окуп, төгүлүп ыйлап, өмүр сурадым. Жүрөгүмдүн түпкүрүнөн чыгып, жашагым келет деп жалындым. Кызыгы ар бир зыяраттан чыкканда мен өзүмдү кармай албай уктап кетип жаттым. Көзүм бир аз жумулары менен аяндар келе баштады. Түш сыяктуу, бирок түш эмес. Аларды эжеге айтып берсем, ал жай гана чечмелеп, бул жерлер сенин зыяратыңды кабыл алып жатышат. Кудай буйрса, баары жакшы болот деди. Ошол сөздөр мага үмүт берип жатты. Бирок Бишкекке кайткандан кийин мен ал эжеден кач баштадым. Аны көргүм келбейт. Ичимде бир түшүнүксүз коркунуч пайда болду. Убакыт өтүп жатты. Бизнесим болсо күндөн күнгө начарлай берди. Бир күнү укалоочу кыздын үйүнө бардым. Карасам, сыртта чоң, жол тандабас машина токтоп турат. Ичинде айдоочусу отурган. Таң калып кирейин десем, ал кыз мени токтотту. Эже, кирбей туруңуз. Ичинде кадырлуу кишилер менен эже отурат деди. Эмне, массажга келиштиби? Дедим таң калып. Жок, руханий көрүнгөнү, деди ал жай гана. Ошол учурда жүрөгүм бир нерсени сезгендей болду. Ал эже ушул жерде. Бир заматта шашып, артка бурулуп, машинама отуруп, качкандай айдап кеттим. Бир нерседен качкандай. Кийин уксам, менин келгенимди сезип, ал эже сыртка жүгүрүп чыгып, ай чунагым ай, качып жатышат да, өзү каалаган адамга түйүнүн чештирсин эми. Азырынча өлбөйт, бирок чештирбесе дубага алып кетет, деп артымдан сүйлөнүп калыптыр. Ошол сөздөр менин жан дүйнөмдө узакка чейин жаңырап турду.